Адамдар эки гана түргө бөлүнөт. Биринчиси барыда жогуда жашообуз үчүн көп айырма бербегендер. Экинчиси алардын барыда жогуда жашоого азап бергендер. Өзүңө жаккан адамдар менен гана баарлаш. Макулуктардан адам гана күлө алат, аны да ыксыз көп колдонот. Акылдуу адамдар чамда гана бактылуу болушат. Жумуштун жоктугунан идеологиянын жоктугу жакшыраак. Адамдар бактылуу болууга арубак жеңил жана кыска жолду издешет. Андай жол жок. Адам деген жатып өлгөнү акысы жок. Согушуп жатып, кармашып жатып өлгөнү жакшы. Көңүл ачуу үчүн бир нерсе жасоону токтоткон болсоңуз, анда жашооңуздун бүткөнү ошол. Коркоктуктун баары жек көрүүдөн келип чыгат. Эгер сизди бир ой тынымсыз жеп атса, анда аны жазыңыз. Экөө бирин-бири сүйсө, анда бактылуу болушпайт, болсо да узакка созулбайт. Бир нерсе жасаган соң сүйүнсөңүз, сизде моралдын бар экендигин, өкүнсөңүз жок экендигин билдирет. Жазуучу жазгысы келгенин айтпасын, жөн гана жазсын. Эгер сизге кимдир бирөөнүн сөзү катуу тийип атса, анда ал адамды аябай жакшы көрөсүз. Биз жооп берүү үчүн гана башкаларды угабыз, чындыгында биз угууну билбейбиз.